Хуриев атындагы №5 орто мектебинин жетинчи класстын окуучусу Калдыбаева Фатима. Чыңгыз ага. Калк сүйгөн эмгектериң, Чыңгыз ага, келтирет кереметти көз алдыма. Тилдерди толкундаткан чебердигиң аралайт ааламдарды жылдыздана. О, ага, сыймыгысың көркөм сөздүн, ал сөздү каухардай кынап тиздиң. Айрымы дил кубантып жан жыргатса, айрымы тамчылатат жашын көздүн. Чыгармаң перзент болуп эне жерге, эл менен өмүр сүрөт дайым бирге. Инсандын мээримине терең сиңип, арбак урматталып чыга төргө. Хуриев атындагы №5 орто мектебинин жетинчи классынын окуучусу Абдыбаева Айдана. Чыңгыз Айтматов «Буга эне» чыгармасынан үзүндү. Балдарды кое бер, акыл маанини, сенден сураарым ушул эки чүрпөнү мага бер. Буларды эмне кыласың? Адамдар эгиз улактарымды атып өлтүрүштү. Балдарымдын ордуна бала издеп жүрөм. Булар деген адам баласы чоңоюп алып, өзүңдүн бугучаларыңа ок атат. Жок, антпейт. Мен буларга чоң эне болом, булар мага бала болуп калат, деди буга эне. Ушул балдарды эмгизип багып алам дейсиңби, акылман чоң эне? Ооба, багып алам. Буга эне, чынында эле жакшылап ойлондуңбу? Буга эне «Ооба» деп жооп берди. Хуриев атындагы №5 орто мектебинин жетинчи классынын окуучусу Осмонбекова Айтунук. Сыйкырдуу нур пайда болот жылдыздан, ак калпактуу Чыңгыз чыккан кыргыздан. Унутулгус чыгармаларды жаратып, кыргызымды бүт дүйнөгө тааныткан. Бакыт кушун алып келди кыргызга, ар бир инсан таазим этет Чыңгызга. Курч калемдүү Айтматовдун элеси дем күч берет ар бир кыргыз уул кызга. Таазим кылып баш ийүүдө бүт алам, өзгө элдер сөз кылышса кубанам. Окуп алып чыгармасын Чыңгыздын, толкунданып мөлт мөлт көзгө жаш алам.